Ассаламу алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 9 октябрь 2024 жыл. Мен сиздерге Кирпичныйда жайгашкан Эл Насип курулуш компаниясы курган, толугу менен бүткөрүлгөн, жаңы новостройка домдон сатыла турган үч бөлмөлүү даяр квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Алтынчы кабатта жайгашкан, суу, свет, газ, отопление баардыгы бар экен, техпаспорттору дагы берилген, туугандар. Бул домдун бүткөрүлгөнүнө 3 жыл болду. Ээси квартирада өзү 3 жыл жашаптыр. Эми шартка байланыштуу бир аз акча керек болуп, сатыкка коюп атам деп информация берди, туугандар. Мына, домдун алды ушундай көрүнүштө, караңыздар, өзүнчө эле бир сонун болуп калат экен домдун алды. Келүү жолун түшүндүрөйүн. Кирпичныйды билесиздер, туугандар, Ноокатский подъем менен Ак Тилектин ортосунда жайгашкан. Эки тараптан тең келип, Мамыров көчөсүнүн боюнда жайгашкан жанагы Асан Үсөн маркетинин эле артында асфальт жол менен жүрүп келсеңиздер, мына ушул домдун алдына келип каласыздар, туугандар. Локациясы негизинен жакшы, сонун, охрана воротасы бар, кирип келе бересиздер. Парковочный местолор өтө кеңири, туугандар, караңыздар, сонун экен. Так, сатылуучу квартирабыз ушул А блокто, ортоңку подъездде, алтынчы кабатта жайгашкан. Негизи дом тогуз кабаттан турат. Айткан алтынчы кабатка чыгасыздар, туугандар. Лифт бар, эки лифт бар, чыгып келе бересиздер. Алтынчы кабатка чыгып, ушул квартиранын бронированный эшигин ачып, кирип келе бересиздер, туугандар. Үч комнаталуу квартира, жалпы аянты 72 квадрат метр. Суу, свет, газ, отопление баардыгы бар. Анан айтып өттүм, техпаспорту дагы бар, туугандар. Эч кам санабай келип, даяр квартирада, кудай буюрса, жашай бересиздер. Ээси бул квартирада 3 жылдан бери жашаган экен, салынгандан баштап. Эми шартка байланыштуу бир аз акча керек болуп, срочно сатыкка коюп атыптыр, туугандар, сөзүнүн ачыгы. Анан мына квартирада буюм тайымдарды көрүп атасыздар. Бир 80% буюм тайымдар сиздерге калтырылат. Кийим кечегиңиздерди алып келип эле, даяр квартирада, кудай буюрса, жашай бересиздер. Так, квартирага кирип эле оңго бурулсаңыздар, бул санузел, ваннасы. Мына караңыздар, туугандар, раковина, күзгү, Аристон, ванна, вытяжка баардыгы бар экен. Жакшы, сонун, кеңири экен ичи. Анан мына квартирага кирип эле сиздер солго бурулсаңыздар, бул жагы отдельно өзүнчө ажаткана. Мына раковина, күзгү, унитаз баардыгы бар, жаркырап турат, ремонту сонун. Так, анан бул коридору ушундай. Сиздер оңго бурулсаңыздар, бул конок бөлмөсү. 80% буюм тайымдар калат, туугандар, ушуну жакшылап эске алып коюңуздар. Мындайча айтканда, холодильник, стиралка, телевизор ошол кетет экен, калган бүт баардыгы калтырылат. Эми кийин келип, ээси менен сүйлөшүп, квартираны көрүп, дагы да бир толук маалымат алып кетесиздер. Кышындасы өтө жакшы жылытат деп ээси мага информация берди. Себеп дегенде, өзү 3 жыл бул квартирада жашаптыр. Мына бул зал, ремонтун көрүп атасыздар, ремонтуна сөз жок. А бул экинчи бөлмөсү, спальный. Бул жакта өзүнүн балкону бар, закрытый. Ал жака буюм тайым же бир башка нерселериңиздерди коюп алсаңыздар болот. Балкон ушул жакта, туугандар. Жакшынакай занавесканы дагы илип коюптур. Так, анан могул жака шкафчик дагы жасатып койгонмун дейт. Атайын размерине ылайыктап шкафчик жасаптыр, ал деле калат. Ушул шкафчикти эле 60 миңге 3 жыл мурун жасатканмын дейт. Эми баасын деле информация катары айтып коеюн, туугандар. Стройматериалды, ушундай буюм тайымдардын бааларын билбегендер дагы бар. Мына отопление, батарейкалар бар, ремонтторун көрүп атасыздар. Макташтын кереги жок, себеп дегенде, бул жакта видео аркылуу эле бүт баардыгы жаркырап көрүнүп турат. Так, дагы кандай маалымат берсек? Лайктан басыңыздар, туугандар. Анан дос тааныш, тууган уруктарыңыздарга дагы жөнөтүңүздөр, балким, ушундай сонун сатылуучу квартира издеп жүргөндөр. Группаларга таштап коюңуздар ссылкаларын. Анан мына эшикти ачсаңыздар, бул жагы детский, балдардын уктоочу бөлмөсү. Ээси деле мына батарейканы айтып атат. Мурун жаңы квартира алганыбызда, ремонт кылгандан кийин ушундай батарейканы алып алыпмын дейт. Азыр иштетпей эле атабыз дейт. Себеп дегенде, отопление батарейкалары өтө мощный жылытат экен ушундай. Так, бул ошондо баарыңыздар эле билген детский, балдардын уктоочу бөлмөсү. Ремонту мага жакты, туугандар. Эми баягындай өзү үчүн деп жакшы ремонт кылган экен. Эми шартка байланыштуу акча керек болуп, шартка байланыштуу сатыкка коюп атат экен. Мен дагы азыр ээсинен өзүм сурадым, эмнеге сатасыз деп. Отопление батарейкалары бар, аяк терезелери пластик. Мына бул кухнясы, аппак, сонун кухонный гарнитурду коюп койгон, газ бар, вытяжка иштейт. Мына. На стол, стул, бүт баардыгы сиздерге, кудай буюрса, калтырылат, кызмат кылат, туугандар, сиздерге. Так, бул жактан чыгып, мындай жүрсөңүздөр, мага жаккан жери мына коридору деле кеңири, мындай кысылбай, каалаган бөлмөңүздөргө кирип чыгып жүрө бересиздер. Туугандар, менимче, баардык информациясын бердим окшойт. Алтынчы кабат, лифт иштейт, суу, свет, газ, отопление баардыгы бар. Анан техпаспорту деле бар, туугандар. Баасы квадрат метри 72, а баасы болсо 69 500 долларга бааланды. Анан бир аз кеми бар дейт, кыргызчылык кылып, ырымына жараша түшүрүп берем деди. Баарыңыздарга ийгилик. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган.